Ассалому алейкум, урматтуу биздин «Базар баасы» YouTube каналыбыздын жалпы катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 21-февралы. Биз Учкун мал базарындабыз, туугандар. Жамгыр бир аз себелеп жаап турат, ошентсе дагы бирок эл көп. Мына ал жерде сиздерге жаңы ачма кунажындарды бааларын бир сыйра билип, кандай болуп атат, канча болуп атат, ошол жөнүндө маалымат берип кетеличи. Бизден алыстабай туруңуздар. Секин мына ал жерлерде торпогун катуу катуу түртөй деп, мына ал ушул уйду алып кетип атат экен. Баасын, ой, ээси кетип калды. Мыналардан сурайлычы. Мына ал канча деп атасыз, ака? О, шекедегини канча? 100. Өзү жалгызбы? Туйундап калды. Канча күндө тууп калат? Бир жуманын ичинде. Бир жуманын ичинде туйт дейт экен. Мынаны 100 000 кам бар деп турасыз, а? Базар канча берди буга? Ар кыл бердиби? Патологу канча берди, ака? Ар кыл 75 бердиби, 80би? 80, 75 берип атат экен. Мынасы канча деп турасыз? 70. Кысырбы, боозбу бу? Бооз дейт. Мына 70 000 сом. Так, мына чекедегичи? Чекедегин канча деп турасыз мынаны? Бул деле 70. 70. Бул кысырбы, бооз? Бул үчөө тең бооз экен. Мына жакын бооз 100 000, кечкирээк бооздор 70 000 сомдон деп атыптыр. Мына дагы сизден экен, а? Буну канча деп турасыз? 60. Мынасын 60 000 сом деп турат экен. Мына ал жактарда канча деп атасыз, ака, мынаны? А, мына канча деп атасыз, эне баланы? Канча деди? 100. Сиздикиби? Жок, ана. Мына эне баланы 100 000 сом деп атат экен. Сен атың? 100 000 сом. Надыр атым. Мына көрөсүзбү? Сат бол. Мыналарды базар баасынан мыналарды көрөлүчү. Мына эне баланы, ака, канча деп атасыз? Эне бала, баласы эркек экен, а? Мал дагы боозбу, кысырбы? Кысырбы, боозбу? Боозбу? Үч башпы? Үч баш. 120 000 сом. Базар канча берди буга? Бере элекпи? Мына 120 000 сом деп турат экен. Кийинкилерди көрөлүчү. Мына ал жакта эл бүгүн. Ооба, канча деп турасыз? 120 деп. Баласы эркекпи? Эркек. Мына баласы. Эбел тартпаган, э. Ооба. 120 000 сом деп турат экен. Эми бир Кыргызстан элине көрүнсөңүз, көрүнүп коюпсуз да. Жок, тартпаган. Звезда болосуз, ооба. Жок, кереги жок. Мына кийинкилерди көрөлү. Мына ал жерде. Мына канча деп турасыз, ака? 85. Эне бала. Баласы эркек экен, же ургачы? Ургачы. 85 000 сом деп турат. Кийинкилерди көрөлүчү мына ал жерде. Ака, сиз канча деп турасыз? 80 000 сом. Боозбу, кысырбы? Бооз. Мына. Бооз экен. Мына ал жакта дагы жаман көп кириптир бүгүн мал. Мына элдер ким алат бунча малды, көптүгүн кара деп жүргөнү жол жок. Канчага бербедим дейсиз, ака? Машина 75 000 сомго бербедим дейт. 75 000 сом.